Dile sabaq. Salamatsızmı? 3-cü klassın oquuçuları. Bugünkü meken taanu sabağında siler menen ekran arkuluu görüşkendigime abdan kuanıştamın. Baldar, maanayıñar kanday? Erteñ menen erte turup, den soolugunarga kam görüp, ata-enelerge jardam berip, okuuga dagı jetişip jatasıñarbı? Azamatsıñar baldar. Andemese meken taanu kitebiñerdi alıp, kalemsap depteriñerdi kamdap, kunt koyup aralıktan ötüp jatkan sabağıbızga köñülübüzdü burabız. Baldar, men silerge tabışmak bereyin. Jandırmağın taap körgülüçü. Sıykırlangan jönököy, suunu muzga aylantıp, jaltıldatat joldordu, maşınanı taygaltıp. Süröt tartat aynekke körgöndördü taŋgaltıp. Bul ırsaptarı kaysı mezgilge tiyeşelüü eken? Kan oylonulaçı baldar? Azamat sıñar baldar, albette kış mezgiline taandık ırsaptar eken. Baldar, bugünkü öte turgan temabız, jayı kışı ak kar kök muzu ketpeген, asman tereген biyik-biyik toolorgo bay Kırgızstandın jaratılışı. Bugün sabakta Kırgızstandın jaratılışının kooздуктары жөнүндө кененирээк таанышабыз. Жерге биздеги жаныбарлардын кышкы тиричилигинин алардын эмнелер менен тамактангандыгын билебиз. Кыргызстандын тоолору жөнүндө билебиз. Өз мекенибизди сүйүүгө, аны көздүн карегиндей сактай билүүгө тарбияланабыз. Кыш мезгили кандай сонун? Балдар чурулдап кар менен ойношуп, эс алгандар тоого барып, чана, лыжа тээп, муз аянтчаларда коньки менен чуркашат. Анын үстүнө кыш мезгили аяз ата, аяз кыз, момпосуй, белектер, каникулдар жана башка көптөгөн ушундай жакшы сөздөр менен байланышы бар. Бирок, негизи кыш өзү кандай мезгил? Келгиле балдар, бул жөнүндө кененирээк баарлашалы. Кыш күз менен жаздын ортосундагы жыл мезгилдеринин бири. Жылдын бул мезгилинин негизги өзгөчөлүгү туруктуу төмөнкү температурада болушу менен өзгөчөлөнөт. Кышында күн анча бийик көтөрүлбөйт, күн кыска болуп, караңгы тез кирет. Сыртта өзгөчө түнкүсүн суук болот балдар. Балдар, кыш мезгилине тиешелүү табышмак берейин. Таап көргүлөчү. Элексиз элеп даярон берет, жебейбиз аны, бирок турмушта керек. Ар жылда келет. Бул эмне балдар? Кан ойлонобуз. Туура балдар. Бул кыш мезгилинде жааган аппак кар. Кыш мезгили асмандан жабалактап жааган кары менен көрктүү экенин баарыбыз билебиз. Кар бул төмөнкү температурада кар бүртүгү түрүндө түшкөн жаан чачын. Кар бүртүгү жаратылыштын эң бир кооз түзүлүштөрүнүн бири. Кооздугу боюнча кар бүртүгүнүн формасын жасаш үчүн адам баласы аябагандай көп эмгек сарптамак. Кар жааганда миллиондогон кар бүртүгү жерге түшөт. Аба ырайы өзгөргөндө кар бүртүгүнүн формасы да өзгөрөт. Алар мурдагыга окшобой калат. Кар бүртүгүнүн өлчөмдөрү температурага жараша болот. Температура канчалык төмөн болсо, кар бүртүгү ошончолук кичине түшөт. Кардын жааганын байкап туруу кандай кызык. Шамал жок маалда кар жерге каалгып, жай түшүп, жерди текши жаап калат. Балдар, кышында катуу шамал болгон учурдагы жааган карды көрдүңөр беле? Силер көрүп тургандай, катуу шамал учурундагы жааган карды бурганак деп коебуз. Балдар, кыш мезгилиндеги бубакты көрдүңөр беле?
Мына балдар, өзүңөр көрүп тургандай, суукта, бутактарда жана керилген сымдарда ушундай үлпүлдөгөн кар чачысы пайда болот. Бул бубак. Бул учурда күндүн нуру кардын жалтылдаган көрүнүшү менен чагылышып, айлана чөйрө абдан кооз көрүнөт. Кыш мезгилинде сыртта өзгөчө күн суук болот. Бирок кээде күн ачык болгон учурда карлар эрип, нымдуу болуп калат. Кечинде эриген карлар тоңуп, жолдор тайгалак болот. Балдар, ошол учурда жөө адамдар жана автомобилдердин айдоочулары өтө сак болуулары тийиш. Дарактардын жогорку шактарында тыйын чычкан секирип жүрөт. Ушул даракта анын үйү көңдөй бар. Анан ал көңдөйгө шып кирип кетет. Ичине мох, кургак чалбырактарды төшөп алган. Ал жер жылуу, үшүбөйт. Камдап алган азыгы өзүнчө сакталат. Тыйын чычкан жай бою көп азык даярдайт. Жаңгактарды дарактын түбүнө көмүп коёт. Чогулткан азыгы көп болуп, кыштан артып дагы калат. Анын чогулткандарын токойдогу башка жандыктар дагы жейт. Балдар, өзүңөр көргөндөй, тыйын чычкандардын жашоосу абдан кызыктуу. Ал эми кышкысын калың карда коён бадал аралап секирип жүрөт. Кышында ал карга окшоп аппак болуп калат. Анын терисиндеги жүн абдан жылуу жана калың. Коёндун үйү болбойт. Ал карды үмүп кирип, ошол жерде уктайт. Душмандарынан да карга жашынып коргонот. Коён кышка азык камдабайт. Жаш алма багын, байтеректин кабыгын арчып жейт. Ичке бутактарды кемирет. Токойдо кургак бутактар тарсылдаса, коён узун кулактарын жапырып, шарт этип бактын артына жашынат. Балдар, коёндорду адамдар үй шартында дагы багышат. Ак билбиристер Кыргызстандын аскасы асман тиреген тоолорун байырлаган Нарын, Ысык көл. Акыркы маалыматтар боюнча Алай тоолорунда жашашат. Ак илбирс кыргыздар үчүн эзелден ыйык жаныбар катары сыпатталып, кыргыз элинин кыргыз баатырларынын колдоочусу болуп эсептелинип келет. Мисалы, Манастын колдоочулары да ак кабылан, ак илбирстер. Ал биздин тоолорубуздун пири сыяктуу. Ак илбирс мөңгүдө жүрөт эмеспи? Азыркы учурда Кыргызстанда болжол менен 280-300 ак илбирс аскалуу бийик тоолордо байыралып жашап келишет. Балдар, ак илбирстер жөнүндө кызыктуу маалыматтарга көңүлүңөрдү бурамын. Илбирс кызыл китепке кирген сейрек кездешүүчү күчтүү, аябай шамдагай жана узун куйруктуу, сымбаттуу жаныбар. Ал ак карлуу бийик тоолордо жашайт. Илбирстин денеси ичке, ийилчек, буттары кыска жана тырмактары курч. Илбирстер өтө ыкчам секирик жасай алганы менен айырмаланат. Алар 5 метр жерден секирип олжосун кармай алат. Илбирстер 13-15 жылга чейин жашайт. Кыш мезгилинде чээнге кирбеген жапайы жаныбарларды кардын үстүндөгү издеринен дагы билүүгө болот. Ар бир жапайы жаныбардын издери ар башка болот. Мисалы, кар үстүндөгү ойкуп кайкыган издерди коёндор калтырат. Балдар, элдик айтууларга көңүлүбүздү буралы. Эгерде кышында кургак жана суук болсо, жайында да кургак жана ысык болот. Кышында бороон чапкын көп болсо, жайында жаан чачын көп болот.
Кардын көп болуусу өсүмдүктөрдүн жакшы өсүшүнө шарт түзөт. Кышында күн жылуу болсо, жайында күн салкын болот. Кышында ызгар суук болсо, жайында абдан ысык болот. Кыш каардуу болсо, жай жаандуу болот. Жайы кышы кетпеген, мөңгүсү бар ала тоо, асман менен тирешкен белгиси бар ала тоо. Балдан ширин туп-тунук, булагы бар ала тоо, тукабадай кулпурган тулаңы бар ала тоо. Ала барчын күрчтөө көр, бүркүтү бар ала тоо, кекилиги чилдери, кызыл тазыл гүлдөрү көңүлүңдү көтөрөт. Куштун салган үндөрү жаркыраган күмүштөй кары сонун ала тоо. Жогорудагы ыр саптарында айтылгандай, Кыргызстандын жаратылышы абдан кооз жана кайталангыз. Тоолор бул жердин бетинин тегиз эмес участоктору. Алар курчап турган аймактан өтө бийик көтөрүлүп турат. Балдар, Кыргызстандын аймагында 88 тоо кыркалары бар. Алардын ичинен 87 тоо кыркалары Тянь-Шан, асман тиреген тоолордун жана гүлдөгөн өрөөндөрдүн өлкөсү. Тянь-Шан деген аталыш Теңир тоо дегенди билдирет. Кыргыздар аны өттө бийик жана кооз болгондуктан эзелтеден Теңир тоо деп аташкан. Балдар, Тянь-Шан тоосунун космостогу көрүнүшүн карайлычы. Тянь-Шан, Ала тоо, Теңир тоо, Орто Азиянын 5 аймагында жайгашкан. Алар Кыргызстан, Казакстан, Кытай, Тажикстан жана Өзбекстан. Тоолор бийиктиги боюнча Тайпак, Бөксө жана бийик тоо болуп айырмаланат. Тянь-Шан тоо системасынын эң бийик чокусу Жеңиш чокусу. Анын бийиктиги 7939 метр. Ал Какшал тоо кыркасында жайгашкан. Какшал тоо кыркасы Кыргызстандагы эң узун тоо кыркаларынын бири болуп саналат. Какшал тоонун узундугу 400 километр, туурасы 54 километр. Өлкөбүздүн түштүгүндө Чоң Алай кырка тоосу созулуп жатат. Ал башка тоо системасы Памирге кирет. Жаратылышта жалгыз турган тоо сейрек кездешет. Көбүнчө алар катарлашып, тоо кыркалары түрүндө жайгашкан. Бийик тоолор да, тайпак тоолор да, дөбөлөр да бирдей бөлүктөрдөн, тоо этегинен, тоо боорунан жана чокудан турат. Тоо этеги тоо башталган жер, чоку тоонун эң бийик бөлүгү. Чокусу менен тоо этегинин ортосун тоо боору, башкача айтканда капталы дейт. Алар тик жана жантайма болот. Көптөгөн чокуларды жыл бою мөңгү каптап жатат. Тоолордун бийик жеринде сырттар жайгашкан. Сырт суук, жарым чөлдүү түздүк. Сырттарга кар негизинен жайында жайып да, түз тийген күндүн нурларынан тез эле эрип кетет. Кышкысын сырттарда дээрлик кар болбойт. Сырт кышкы мыкты жайыт. Чабандар төрт түлүк малдарын ошол жерлерге жайышат. Тоо этегинде өскөн өсүмдүктөр терек, эмен, зараң, кайың. Тоо капталдарында ийне жалбырактуу токойлор болот. Ийне жалбырактуу токойдон өйдө альпы шалбаалары бар. Карлуу чокуларда өсүмдүктөр жок. Себеби ал жерлер абдан суук болот. Тоого канчалык бийик чыксаң, ошончо суук боло баштайт. Өтө бийиктикте дем алуу кыйындайт. Күн ачуу тийип, анын нурлары карлуу чокулардан жалтылдап чагылып турат. Балдар тоодо жүргөндө күндөн калкалоочу көз айнек тагынбаса, көз каргып кетет. Балдар,
Силер картадагы ар түрдүү түстөр, кургак жерлердин ой кырларынын белгилерин билесиңер. Тоолор күрөң менен боёлот. А жашыл жана сары боёктор түздүктөр. Биздин өлкөбүздүн картасында күрөң түс көп. Алардын арасында ачык түстөгү өңдөр дагы бар. Бул көрүнүштөр аймактагы жердин бетинин тегиз эмес экендигин кабарлайт. Кургактыктагы бардык тегиз эместиктер рельеф деп аталат. Рельеф негизи эки формага бөлүнөт. Тоолор жана түздүктөр. Тоолор жер бетинин түзөң аймактардан бир кыйла бийик көтөрүлгөн бөлүгү. Тоо аралык өрөөндөр жана дарыя өрөөндөрү менен бөлүнгөн бир катар тоо тизмектеринен жана кырка тоолордон турат. Түздүктөр жер бетинин тегиз же ой чуңкурлары аз участоктору. Эгерде түздүктө дөңсөөлөр жана ойдуңдар болбосо, ал жер тегиз деп аталат. Бирок көп учурда ар кайсы жерде дөбөлөр жолугат. Мындай түздүктөр дөбөлүү деп аталат. Балдар, тоо кыркаларынын ортосундагы ойдуңдар өрөөндөр дейт. Теңир тоодогу эң чоң тоо арасындагы өрөөн Фергана өрөөнү. Ал Кыргызстандын Бермети деп аталат. Бул өлкөбүздөгү эң жылуу өрөөн. Ферганадагы жылуулукту сүйгөн өсүмдүктөр: анжир, анар, пахта жана башка көптөгөн өсүмдүктөр болот. Кыргызстандын байыркы шаарларынын бири Ош. Бул Ош шаары Фергана өрөөнүндө жайгашкан. Ош шаарынын чок ортосунан Сулайман тоосун көрүүгө болот. Бишкек шаары Чүй өрөөнүндө, Талас өрөөнүндө, Ысык көл эң кооз берекелүү Ысык көл өрөөнүндө жайгашкан. Алай өрөөнү жана Аксай өрөөнү бийик тоолордо жайгашкан. Аксай өрөөнү эң суук жер. Ал жерде жайында да үшүп жүрөт. Түздүктөргө адамдар шаарларды жана кыштактарды курушат. Жашылча жемиш эгин өстүрүшөт. Кыргызстандын калкынын көпчүлүк бөлүгү түздүктөрдө жашайт. Түздүктөр адамдар тарабынан иштетилет. Балдар, жогорудагы таблицаны толтуруу менен сабагыбызды бышыктап алалы. Жаныбарлар: тыйын чычкан, коён, ак илбирис. Кышында эмне кылат? Кышында эмне менен азыктанат? Мына балдар, азыр ушул таблицаны толтурабыз. Биринчи тыйын чычканды карап көрөлү. Тыйын чычкан кышында эмне кылат? Кышында дарактардын жогорку шактарында секирип жүрүшөт. Көңдөй дарактардын биринде үйү бар. Эмне менен азыктанат? Туура жайында камдап койгон азыктары менен тамактанат. Эми балдар, коёнду карап көрөлү. Коён кышында эмне кылат? Калың карда бадал аралап секирип жүрөт. Кышында карга окшоп ак болгондуктан тегерегиндегилерге байкалбайт. Коён кышында эмне менен азыктанат? Жаш алма багынын, бай теректин кабыгын арчып жейт. Ичке бутактарды кемирет. Эми балдар, ак илбирсти карап көрөлү. Ак илбирс кышында эмне кылат? Кышында нарын, ысык көл, алай тоолорунда бийик аскаларында секирип жүргөнүн билебиз. Анын өңү карала темгил болгондуктан аскалардан байкалбайт. Ак илбирс эмне менен азыктанат? Ак илбирс аркар, кулжа жана башка майда жандыктар менен тамактанат. Бүгүн сабактан мекенибиз Кыргызстаныбыздын кышкы мезгилиндеги кубулуштары жөнүндө, жайы кышы ак кар, көк музу кетпеген асман тиреген бийик-бийик тоолору жөнүндө, Кыргызстаныбыздын түштүгүндөгү өскөн өсүмдүктөрү жөнүндө, Кыргызстандагы өрөөндөр жана түздүктөрү жөнүндө кенен маалымат алдык. Демек балдар, мекенди сүйүү, өз үйүңдү, өз жериңди сактоо жана коргоо.
Uşunu menen meken таануу сабагы аягына келип жетти. Бүгүнкү сабак силер үчүн абдан кызыктуу болду деген ойдомун. Ден соолугубуз бекем, маанайыбыз ачык, жашообуз куунак, алган билимибиз жемиштүү болсун. Кийинки сабакта жолукканга чейин саламатта калгыла балдар.